Hello everybody, how are you doing? Today we're going to talk about our English course. Бүгүн биз сиздер менен кайрадан онлайн англис тили курсу тууралуу сүйлөшөбүз. Менин аты жөнүм Полотова Айназик жана мен 10 жылдан ашуун тажрыйбасы бар англис тили мугалими боломун. Ал эми 5 жылдан ашуун мен уже онлайн түрдө англис тилин окутуп келип жатамын. Менин окуучуларымдын көпчүлүгү чет өлкөдө окуп, иштеп, өзүнүн кыялын орундатып жаткан учуру. Алар бир гана билимин гана өстүрбөстөн, бир гана англис тилинде гана сүйлөбөстөн, алар финансылык жактан дагы аябай өсүшкөн. Эгер сиз дагы менин ар бир айдын башында башталуучу онлайн англис тили курсума катыша турган болсоңуз, бүгүн сиздер үчүн аябай сонун жаңылык: 27-май күнү жазылгандар үчүн болгону 1000 сом менен жазылсаңыздар болот. Только бир эле күн, мына ушул күнгө жетишип калыңыздар. Ал эми күн өткөн сайын курс кымбаттай берет. Ал эми курс болсо 1-июнь күнү старт алат. Баардыгыңыздарга ийгилик жана кимде ким жазыла турган болсо, телефон номер бул жакта, WhatsApp номер экранда калтырамын. Ошол жака жазып, «Мен сиздин онлайн англис тили курсуңузга жазылайын дедим эле» деп, төлөмдү жасап, сразу катталсаңыздар болот. Бир айдын ичинде сиздер прям нолдон баштап англис тилинин базасын үйрөнө аласыздар. Тамгалардан баштап өтөбүз. Кимде ким окуганды вообще билбей турган болсо же болбосо вообще англис тилинде сүйлөй албай жаткан болсоңуз, же болбосо англис тилинде сүйлөгөндү билбесеңиз, же болбосо канчалаган курстарга бардыңыз, бирок до сих пор эки сөздү бириктирип англис тилинде кантип сүйлөөнү билбесеңиз, анда бул курс сиз үчүн болмокчу. Бул жакта сиз өзүңүздүн кыялыңызды орундатып, именно англис тилинде сүйлөгөндү үйрөнөсүз. Бир айдан кийин сиздер англис тилинин базасын үйрөнүп чыгасыздар. Баардыгыңыздарга ийгилик! Кстати, сабак болсо сөзсүз түрдө онлайн түрдө болот. Zoom деген платформадан өтөбүз, баардыгына ыңгайлуу платформа. Сиздерден талап кылынуучу нерсе бул Zoom деген программаны скачать этесиздер, болду. Андан сырткары түз эфирге киресиздер. Эгер вдруг вовремя кирбей калсаңыздар деле, даяр сабактар жөнөтүлөт сабак өтүп бүткөндөн кийин. Андан сырткары баардыгына убакыт туура келет, кечки убакка коемун, анткени бизде не только Кыргызстандан эмес, башка чет өлкөдөн, айрыкча Орусия жергесинен дагы аябай көп адамдар жазылат. Эгер сиз дагы англис тилинде сүйлөгүңүз келсе, кыялыңызды орундаткыңыз келсе, анда бул курска баарыңыздарды чакырамын. Анда эмесе курстан жолугушканга чейин!